Facebook колдонуучулардын психикалык саламаттыгына терс таасир этээрин көрсөткөн изилдөөсүн токтотуп койгон. 2020-жылкы метанын долбооруна ылайык Facebook колдонуучуларын белгилүү бир убакытка чейин Facebook же Instagramга кирбей турууну сурашкан. Жыйынтыгында ошол адамдар азыраак депрессияга чалдыгып, тынчсыздалмай калганы аныкталган. Бирок мета долбоор методологиялык жетишсиздиктерден улам изилдөө токтоп калганын айтып актанууда. Австралияда коопсуздук маселелерине байланыштуу эмдиги жылдан тартып 16 жашка чейинки жаштарга социалдык түйүнгө тыюу салуу көздөлүүдө. Өкмөт жаштарды онлайн алдамчылыктан коргоо үчүн жаш курагын аныктоо механизмин карап чыгат. Анын максаты социалдык түйүндөрдө жаш балдарга басымды жана тобокелчиликтерди азайтуу. Анткени кызыктуу сүрөт, видеолорду көрүп, көп убактысын өткөрүп жатышы алардын саламаттыгына терс таасирин тийгизери белгиленет. Түркияда лайк же жакты белгисин басуу жубайынын көзүнө чөп салуунун бир түрү катары кабыл алынат. Ага ылайык башка аялдардын сүрөттөрүнө лайк же жакты белгисин баскан эркек киши аялына тиешелүү өлчөмдө компенсация же ай сайын алимент төлөөгө милдеттүү болот. Түркиянын жогорку соту мындай кадамдар никеде ишеничти жоготуп, жубайлардын ажырашуусуна алып келиши мүмкүн экенин айтат.